Саламатсыңар балдар. Бүгүн силер менен кайрадан 9-класстын органикалык эмес химия курсун окуп үйрөнүүнү андан ары улантабыз. Анда эмесе бүгүнкү силерге өтүлө турган сабактын темасын көңүл коюп жазып алсаңар. Сабактын темасы кычкылдандыргычтар жана калыбына келтиргичтер. Кычкылдандыргычтар жана калыбына келтиргичтер. Бул сабактын жүрүшүндө силер жогорку жана төмөнкү кычкылдануу даражасын табууга үйрөнөсүңөр. Ошондой эле кычкылдандыргычтар менен калыбына келтиргичтерди айырмалоого көнүгөсүңөр. Биз силер менен өткөн сабакта кычкылдануу даражасынын шкаласы менен таанышканбыз. Анда силер -3'төн +3'кө чейинки өзгөрүүсүн карагансыңар. Азыр толугураак формасын карап көрөлү. Мына кычкылдануу даражасы -4'төн 0'гө 0'dan +8'ге чейин өзгөрсө, анда кычкылдануу даражасы көбөйөт же жогорулайт деп айтабыз. Эсиңерге сактап алгыла, -4'төн +8'ге чейин өзгөргөндө кычкылдануу даражалары көбөйөт, жогорулайт. Ал эми тескерисинче, кычкылдануу даражасы +8'тен -4'кө чейин өзгөрсө, анда кычкылдануу даражасы азаят, төмөндөйт деп айтабыз. Мына ошондуктан жебелердин багытын карагыла, -4'төн +8'ге чейинки багытта турат. Кийинкисин карасаңар, -4'тү +8'те, +8'ден -4'кө чейин өзгөрүп жатат. Бул эрежелерди эсиңерге сактап алдыңарбы? Келгиле анда. Азыр силер менен мезгилдик таблицадагы негизги топчодо жайгашкан элементтердин бири болгон азот элементин таап, бул элементтин атомунун түзүлүшүн чийип, кайсы учурда ал жогорку кычкылдануу даражасына ээ болот, кайсы учурда азот төмөнкү кычкылдануу даражасына ээ болот деген суроого жооп алып көрөлү. Анда таблицаңар даяр болсо, азоттун жайгашкан ордун чогуу табалы. Көңүл бурсаңар. Мезгилдик таблицада азот элементи 7-чи катарда жайгашкан, 2-чи мезгилде турат. Бул сандар бизге жетиштүү. Анда атомдун түзүлүшүн чий алабыз. Катар саны 7 болсо, ядросун заряды дагы 7ге барабар. +7 деп жазып алабыз. Экинчи мезгилде болгондуктан, эки энергетикалык деңгээлди жарым айлана түрүндө чийип белгилеп алдык. Мына атом түзүлүшүн чийиш үчүн буларды билүү жетиштүү, андан кийин электрондордун санын бөлүштүрөбүз. Эки энергетикалык деңгээлде бардыгы 7 электрон айланып жүрөт. Аны эреже боюнча ички катмарында 2 электрон деп жазып алабыз. Ал эми сырткы катмарындагы электрондун санын +7'ге тууралап 2'ге 5'ти кошсок 7 болорун эске алуу менен сыртына 5 деп жазып алабыз. Демек эң сырткы катмарындагы 5 деген сан азыр кычкылдануу даражасын табууда эң маанилүү сан болуп саналат. Мына азыр атом түзүлүшүн чийип алдык. Эми электрондук формуласын сунуштайын. Электрондук формуласы 1s2, 2s2, 2p3 деп жазылат. Аны силер мындай окуйсуңар. Биринчи деңгээлдин эс деңгээлчесинде 2 электрон бар. Ошондуктан 1s2 деп жазылды. Ал эми экинчи деңгээл болсо 2 деңгээлчеден турат. S жана P. Мына ошондуктан 2s деңгээлчеси экинчи деңгээлдин эс деңгээлчесинде 2 электрон. Ошондуктан 2s2 деп жаздык. Ал эми экинчи деңгээлдин P деңгээлчесинде 3 электрон бар. Ошондуктан 2p3 деп жазып алдык. Мына азыр силер менен бардыгы 7 электрон бар экендигин билдик. Анын ичинен эң сырткы катмарында 5 электрону бар экендигин көрүп турабыз. Демек ушул 5 электрон валенттик электрондор деп билишиңер керек. Анда ушул электрондорду гана атомдук орбиталдарга бөлүштүрүп жазып алалы. S атомдук орбиталы бир гана ячейкадан, P атомдук орбиталы 3 ячейкадан турат. S'те 2 электрон бар. Анда жогору төмөн караган жебелер менен белгилеп жасабыз. Ал эми 2p3 жол болсо экинчи деңгээлдин p деңгээлчесинде 3 электрон бар экендигин, аны сааттын жебеси боюнча айланган электрондорду жогору караган жебе менен белгилеп жасабыз. Мына азыр көрүп турасыңар, бардыгы 5 электрон, бирок алардын ичинен 3ү жупсуз электрон экен. Бул сандагы маанилүү сан 3 деген сан. Анда келгиле, азоттун эң жогорку кычкылдануу даражасы жана эң төмөнкү кычкылдануу даражасы канчага барабар деген суроого жооп алалык. Азыр мен силерге таап көрсөтүп жатам. Мынакей 5 -8 = -3 деп таптык.
Demek azottun en tömönkü kışkıldanı darajası minus 3'kü var varken anı tabış üçün 5 degen san bu 5-ci topto jaygaşkan en sırtkı katmarında 5 valenttik elektronu bar degen de düşündürüyor. Alem 8 bolsa mezgildik tablisada da bardığı 8 top bar. Demek 5'ten 8'te alsak minus 3 gelip çıkart. Naşonduktan azottun tömönkü kışkıldanı darajası minus 3 deyip yazıp besinerge saktap alsanar. Alemi jogorku kışkıldanı darajası kanca? Al, plus 5'ke barabar. Anken al 5-ci toplu jagaşkan, en sırtkı katmarında 5 kana valenttik elektron var. Al ters elektrotülügü güçtüü bolgon. Misal kışkıltek sıyaktuu atomdorgo özünün elektronun 5'ti gana bir alat. Andan jogoru elektronu jok. Misal plus 6, plus 7 degen bol albayt eken. Anken en sırtkı katmarında 5 kana elektronu bolgonduktan jogorku kışkıldanı darajası plus 5 menen gana çektelet. Anda esiңерде болсун. Азоттун кычкылдануу даражасы минус 3'ten плюс 5'ке чейинки гана аралыкта болот. Ал эч качан минус 4 же плюс 6, плюс 7 деген боло албайт экен. Ал эми 3 менен 5'тин ортосундагы мисалы башка сандарды көрүп турасыңар минус 2, минус 1, 0, плюс 1, плюс 2 деген. Демек мындай аралык кычкылдануу даражаларына ээ боло берет. Азыр силер эң жогоркусу менен эң төмөнкүсүн гана таптык. Көңүл бургула. Бул сүйлөмдү окуйлучу. Атомдордун кычкылдануу даражасы заттардын кычкылдандыргыч жана калдыгына келтиргич экендигин алдын ала билүүгө болот. Демек силер азыр азоттун кычкылдануу даражасы минус 3 плюс 5 экендигин билсек, же болбосо жогорку төмөнкү кычкылдануу даражасын билсек, анда ошол бирик менен кычкылдандыргыч экендигин же калыбына келтиргич экендигин касиетин айта алат экенбиз. Мисалы, көңүл буралы NH3 аммиак бул бирикмесинде азоттун кычкылдануу даражасы минус 3. Анда аммиак же болбосо бул газ кычкылдануу даражасы төмөн болгондуктан бул бирикмеде азоттун кычкылдануу даражасы төмөн болгондуктан ал калыбына келтиргич болуп саналат. Мына көрдүңөрбү? Азоттун кычкылдануу даражасы минус 3 экендигин билүү менен аммиак газы бул зат калыбына келтиргич деп жыйынтык чыгарып жатабыз. Себеби анын сырткы катмарындагы валенттик электрондордун санын силер мындай элестетсеңер болот. Бардыгы 5 электрону бар. Мен аларды жазып белгилеп көрсөтөйүн. Андан сырткары аммиакта азот суутек менен байланышып турат. 3 суутектин атому менен NH3. Демек суутектин терс электрдүүлүгү начар азоттукунан ошондуктан ал суутектен 3 электронду алып, бардыгы 8 электронун толуктап койду. Бул учурда ал кычкылдануу даражасы төмөндөгөндүгүн себеби электрондору толукталды. Ал өзүнө башка электронду ала албайт. Бул 8 электрондун бирөөгө гана жөндөмдүү. Ошондуктан ал калыбына келтиргич болот. Ал эми плюс 5 болгон бирикмеси HNO3 азот кислотасы. Азот кислотасында азоттун кычкылдануу даражасы эң жогору экен. Плюс 5 экен. Анда бул жерден силер жыйынтык чыгарсаңар болот экен. Демек кычкылдануу даражасы жогору болсо, анда бул зат же азот кислотасы кычкылдандыргыч гана боло алат. Бул күчтүү кычкылдандыргычтардын бири болуп саналат. Себеби алар атомдук орбиталдарын бош деп элестетишиңер керек. Алар электрондорду кошуп алууга гана жөндөмдүү. Ушул себептен электронду кошуп алса кычкылдандыргыч болот деп өткөн сабакта дагы жыйынтыктар чыгарганбыз. Мына ушул мисалдардын негизинде бул заттын кычкылдандыргыч экендигин же болбосо калыбына келтиргич экендигин азыркы мисалдардан жыйынтык чыгарганды үйрөндүк. Анда азыр силер менен бул суроого жооп берип көрөлү. Алдыдагы алган маалыматтарга таянып фосфордун азоттукуна окшош негизгиси касиеттери көп жагынан окшош, себеби экөө тең 5-чи топто жайгашкан. Ушул мисалдарды салыштырып туруп анан жооп берсеңер болот. Суроону окуйлу. Кайсы мисалда фосфор калыбына келтиргич гана болуп саналат? Демек силердин максатыңар калыбына келтиргич гана болуп саналган мисалды табышыңар керек экен. Анда көңүл буралы. Биринчи мисалда P минус 3. Экинчи мисалда P плюс 5. Демек кайсы мисалда фосфор калыбына келтиргич гана болуп саналат? Анда мен силерге фосфор атомунун түзүлүшүн чийип көрсөтүп берейин, силерге багыт берейин.
Жыйынтыкта болсо өзүңөр чыгарып туура жоопту өзүңөр тандаганга аракет кылгыла. Келгиле, таблицаңарды колуңарга алсаңар, даяр болсоңор, анда фосфор элементинин мезгилдик таблицада жайгашкан ордун табалык. P15 катар саны. Катар санын билсек, анда ядросунун заряды +15 деп жазылат. Ал 3-чү мезгилде жайгашкан. Эгерде таблицаңарды карасаңар, горизонталдуу багытта араб саны менен жазылган 3 деп. Ошондуктан 3 энергетикалык деңгээлин чийип белгилеп койдум. Анда электрондорду бул 3 энергетикалык деңгээлде кантип бөлүштүрөбүз? Албетте эреже боюнча ички энергетикалык деңгээлдерди туруктуу 2-8 деп жасап алабыз. Эң сырткы катмар гана өзгөрүп турат. 2-8ти кошсок 10, а 15 болушчу 5 электрон жетпейт. Ошондуктан 5 деп мен кызыл түс менен белгилеп жазып жатам. Мына ушул 5 деген сан сырткы катмарындагы бул валенттик электрон. Мына ушул санга көбүрөөк маани беришибиз керек. Мына азыр силерге атом түзүлүшүн чийип бердим. Эми электрондук формуласын карайлы. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p3. Бул биринчи деңгээлдин s деңгээлчесинде 2 электрон деп окулат. Экинчи деңгээлдин s деңгээлчесинде 2, ал эми p деңгээлчесинде 6. Бардыгы 8 электрон деп окулат. Ал эми 3-чү деңгээлдин s деңгээлчесинде 2, p деңгээлчесинде 3, бардыгы 5 электрон. Мына ушул 5 электрон валенттик электрон болуп саналат. Мен өзүнчө белгилеп жатам. Анда ушул 5 электронду гана атомдук орбиталга жайгаштыралы. Силер билесиңер, азоттук нанулам. Демек s'те 2 электрон, p деңгээлчесинде жупсуз 3 электрону бар экен. Бардыгы 5 электрон. Кан эми ойлонуп көргүлөчү? Анда туура жооп кайсынсы болуп саналат? Кайсы мисалда фосфор калыбына келтиргич гана болуп саналат? Силер калыбына келтиргичтин эрежесин өткөн сабактарда түшүнгөн болсоңор, албетте туура жоопту кабыл алдыңар го деп ойлойм. Келгиле анда жообуңардын тууралыгын текшергиле. Туура жооп экинчиси P+5. Бул жерде эмне үчүн калыбына келтиргич экендигин карап көрөлү. Биринчи мисалда P-3. Бул жерде фосфор нейтралдуу атом кесинде бардыгы 5 электрону бар. А -3 болгондо анын дагы 3 электрону бар деп билишиңер керек. Ошондуктан минус кычкылдануу даражасына ээ болуп атат. Көрдүңөрбү? Бул жерде электрондордун бардыгы толук экен. Ал эми кийинки мисалдыкын карайлы. Бул жерде s'те 2 электрон, p'да 6 электрон. Кийинки мисалды карасаңар болсо, бул жерде s'те 0, тигинде p'да дагы 0. Демек бул жерде +5 кычкылдануу даражасына ээ болот экен. Ал 5 электронду кошуп алууга жөндөмдүү болот. Бул мисалда фосфор калыбына келтиргич болуп саналат. Кийинки суроого көңүл буралы. Кайсы мисалда күкүрт кычкылдандыргыч гана болуп саналат? Силер азыр бул суроого жооп бериш үчүн жоопторго көңүл буруп көргүлө. Биринчи жооп S0, экинчи жооп S-2, үчүнчү жооп S+4, төртүнчү жооп S+6. Азыр мен силерге күкүрттүн кычкылдануу даражасы 0, -2, +4, +6 болгон кычкылдануу даражаларын сунуштадым. Бул мисалдардын ичине силер күкүрт кайсынсында кычкылдандыргыч гана болуп саналат деген суроого жооп беришиңер керек. Суроого жооп бериш үчүн албетте күкүрттүн атомунун түзүлүшүн билсек, анда суроого жооп бере алабыз деп ойлойм. Мен силерге азыр багыт берейин. Мезгилдик таблицадан күкүрттүн алган ордун жайгашышын карагыла. Ал 16-чы катарда жайгашкан. Анда катар саны 16. Ал 3-чү мезгилде жайгашкандыктан 3 энергетикалык деңгээли бар. Электрондордун 3 энергетикалык деңгээлге бөлүштүрсөк, ичкисинде 2 жана 8 бул туруктуу, ал эми эң сырткы катмарында 6, анткени оңго 6ны кошсок 16 болот. Ядросунун заряды 16 болсо, оң зарядтын саны сыртында айланып жүргөн терс зарядтын саны дагы 16 болуш керек, ошондуктан 6 деп жаздык. Демек валенттик электрондун саны 6 экен. Мына азыр мен силерге электрондук формуласын сунуштадым. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p4. Анда азыр бөлүштүрөлү электрондорду. Мына окуганда мындай окуйбуз. Биринчи деңгээлдин s деңгээлчесинде 2 электрон, экинчи деңгээлдин s деңгээлчесинде 2 электрон, p деңгээлчесинде 6 электрон. Ал эми эң сырткы катмарын карагылачы. Эң сырткы катмарында
3s'de 2 elektron, 3p'de 4 elektron, bardığı 6 elektron iken, anda uşul 6 elektronu valentik elektronların orbitallarına jaygaştıralı. S'de 1 yaçeyka menen, p'nı osu 3 yaçeyka menen belgilep alabız dagı elektrondordu. S'deki elektrondu saatin jebesi menen jana jebesine karama karşı aylangan 2 elektrondu tömön jogoru karatıp belgilebiz. Andan keyinkisin karagıla 3 elektron, bardığı 4 elektron bar eken, azır 3 elektronu jogoru karagan jebe menen belgiledik. Anткени саатын жебеси боюнча айланган электрондор, ал эми 4-сүн болсо төмөн каратып белгиледик. Мына көрдүңөрбү, бардыгы 6 электрон экен, бирок жупсуз электрондун саны 2 гана экен. P атомдук орбиталын карагыла 2 гана жупсуз электрон турат. Анда силер жыйынтык чыгарып көргүлөчү, суроонун максатын дагы бир жолу окуюн. Кайсы мисалда күкүрт кычкылдандыргыч гана болуп саналат? Силер жогоруда кычкылдандыргыч деген эмне, калыбына келтиргич деген эмне деген суроого жооп алгансыңар. Калыбына келтиргичтер дайыма электрондорун берет, кычкылдандыргычтар электрондорду кошуп алат. Ал эми бул суроодо болсо кычкылдандыргыч гана болуп саналат деген суроо берилген. Ушул сөзгө гана маани бергиле. Анда туура жоопту кабыл алып текшерип көрөлү, силердин жообуңар кандай болду экен. Туура жооп 4-сү. S плюс 6 мисалында ал кычкылдандыргыч гана болуп саналат. Эмне үчүн? Карап көрөлү. S 0 демек нейтралдуу атом, анда сырткы катмарындагы бардык валенттик электрондордун санын жайгаштырып жазып алабыз. Анткени 6-чы топто жайгашкандыктан эң сырткы катмарында 6 валенттик электрону бар. Буга жетишпейт 2 электрон. Демек ал 2 электронду кошуп алып кычкылдандыргыч же болбосо 6 электронун берип калыбына келтиргич да боло алат. Бул жерде S0 болгондо 2 кызматты тең аткара алат экен. Кычкылдандыргыч дагы, калыбына келтиргич дагы. Ал эми S минус 2 болгондочу, кийинки мисалды карап көрөлү. Бул жерде жогорудагыдай эле валенттик электрондордун 6-ону эреже боюнча жазып алабыз. Ал эми минус 2 болгондуктан 2 электрону ашыкча дегенди түшүндүрөт. Анда бардык электрондор толук экен. Бул башка электронду кошуп ала албайт. Ошондуктан ал эч качан кычкылдандыргыч боло албайт. S минус 2 калыбына келтиргич гана боло алат. Ал эми плюс 4 болгондо анда болсо 2 гана электрону бар, калган электрондору жетишпейт экен. Демек бул учурда электрондорун бере да алат, ала да алат. Өзүнө кабыл алууга бош орбиталдары турат, берүүгө дагы электрондору бар. Ошондуктан S плюс 4 болгондо S 0 сыяктуу эле кычкылдандыргыч дагы калыбына келтиргич да болот. Ал эми плюс 6 болгондо бардык электрону жок, орбиталдары бош. Ошондуктан ал электронду алууга гана жөндөмдүү, кошуп алууга гана. Ошол себептен 4-чү жооп туура жооп болуп саналат экен. Алардын атомдук орбиталдарын жазып алсаңар болот. N S 2 N 0, ал эми акыркысында 2 тең 0 болот экен. Анда азыр силер менен жыйынтык чыгаралык. Топтун номери менен кычкылдануу даражасынын ортосундагы көз карандылыгы менен мезгилдик законго баш ийбейт. Дагы бир жолу окуйлу. Топтун номери менен кычкылдануу даражасынын ортосундагы көз карандылыгы мезгилдик законго баш ийет. Бул эрежени түшүндүрүү үчүн силер азыр жыйынтыктап карап көрсөңөр. Мезгилдик таблицада 2-чи мезгилде горизонталдуу багытта жайгашкан элементтин катары мезгил деп аталат. Азыр мен силерге 2-чи мезгилди сунуштап жатам. Литийден фторго чейин. Булардын кычкылдануу даражасын таап көрөлчү. Мисалы, литийдин эң жогорку кычкылдануу даражасы плюс 1, бериллийдики плюс 2. Андан башка жогорку кычкылдануу даражасына ээ боло албайт. Ал эми бордуку 3, көмүртектики плюс 4, азоттуку плюс 5. Ал эми кычкылтектики плюс 6, фтордуку плюс 7 экен. Эмне үчүн кычкылдануу даражасы, жогорку кычкылдануу даражасы мындай сандарга барабар экен деген биз жогорудагы кычкылдануу даражасынын шкаласынан тапканды үйрөндүк. Ал эми ушул сыяктуу эле кийинки мезгилдикинде эле ушул ирээтте тапсаңар болот. Натрийдики, магнийдики, алюминийдики деле ушул топто жайгашкандыктан бардыгынын эле кычкылдануу даражасы плюс 1ден плюс 7ге чейин акырындык менен өзгөрөт экен.
Бул ирээттүүлүк улам кийинки мезгилде байкалат. Үчүнчү мезгилдеги элементтерди өзүңөр жазып, алардын да кычкылдануу даражасы мына ушундай плюс бирден плюс жетиге өзгөрө тургандыгын билишиңер керек. Мына ошондуктан жогоруда аныктама айтылып жатат. Топтун номери менен кычкылдануу даражасынын ортосунда көз карандылык мезгилдик законго баш ийет деп. Демек, бизлер менен валенттүүлүк темасында дагы ушундай ирээттүүлүктү өзгөрө тургандыгын айтканбыз. Азыр дагы кычкылдануу даражасы жөнүндө жыйынтыктап жатабыз. Ал эми бул кычкылдануу даражасынын жогоркусун таптык, төмөнкүсүн тапканда болсо, мисалы, хлордуку же фтордукун тапсак, 7-ден 8-ти алып минус 1 деп жазабыз. Демек, төмөнкү кычкылдануу даражасы минус 1. Ушул сыяктуу эле, кийинкисин кычкылтек күкүртүгү минус 2 деп тапсак болот. Же азот менен фосфордуку минус 3 деп тапсак болот. Ал эми көмүртектикин болсо минус 4 деп тапсак болот. Бул түшүнүктүү болдубу? Ал эми кычкылдануу даражасынын төмөнкүсү мына ушул көмүртек жана кремний менен келип токтойт экен. Бул мисалдарды өзүңөр үчүн жазып, жыйынтык чыгарып алсаңар болот экен. Демек кычкылдануу даражалары белгилүү болсо, алардын бирикмелеринин же кычкылдандыргыч, же калыбына келтиргич экендигин өзүбүз эле жыйынтык чыгарып айта алат экенбиз. Келгиле анда балдар, бүгүнкү сабактын жүрүшүндө айрым гана элементтердин жогорку жана төмөнкү кычкылдануу даражасын тапканды үйрөндүк. Ал эми силер болсо ушул эрежени, ирээттүүлүктү түшүнгөн болсоңор, башка элементтердин кычкылдануу даражаларын таап, кайсы учурда бирикме калыбына келтиргич болот, кайсы учурда бирикме кычкылдандыргыч болот деген суроолорго жыйынтык чыгарып, дептериңерге мисалдарды толуктап жазсаңар болот. Анда бүгүнкү сабакты жыйынтыктайлы. Бүгүнкү сабакта эмнелерди үйрөндүк? Артка кайрылалычы. Айрым заттар кычкылдандыруучу гана болуп саналат дедик. Мисалы, молекулаларында кычкылдануу даражасын өзгөртүүчү элементтер эң жогорку кычкылдануу даражасына ээ болсо. Мисалы, HNO3 азот кислотасы, H2SO4 күкүрт кислотасы жогорку кычкылдануу даражасы +5, +6га ээ болот. Булар кычкылдандыргыч экен. Ал эми эң жогорку кычкылдануу даражасындагы атомдор электронду кабыл алууга гана жөндөмдүү деп айттык. Анткени алардын сырткы атомдук орбиталдарында электрондорду кабыл алууга жөндөмдүү. Ашыкча электрону жок, бере албайт. Ошондуктан булар кычкылдандыргыч гана боло алат экен. Экинчи эрежени окуп коелу. Айрым заттар болсо калыбына келтирүүчү гана боло алат. Мисалы, молекулаларында кычкылдануу даражасын өзгөртүүчү элементтер эң төмөнкү кычкылдануу даражасына ээ болгон учурда алар калыбына келтиргич гана боло алат. Мисалы, H2S, NH3 бирикмелерин карадык. Булар эмне үчүн кычкылдандыргыч боло албайт? Калыбына келтиргич гана боло алат. Анын себебин азыркы төмөнкү мисал менен дагы жолу толуктайлы. Себеби эң төмөнкү кычкылдануу даражасындагы атомдор электронду берүүгө гана жөндөмдүү. Алар электронду кабыл ала алышпайт. Эмне үчүн? Анткени алардын сырткы катмарындагы бардык валенттик электрондордун санынан сырткары жупсуз электрондор жупташы толукталган. Ошондуктан алар башка электронду кабыл ала албайт. Булар берүүгө гана жөндөмдүү болгондуктан калыбына келтиргич гана боло алат экен. Кана балдар, силер менен бүгүнкү сабакта эң негизги эки эле элементтин мисалын карап көрдүк. Азоттугун жана күкүрттүгүн. Булардын жогорку жана төмөнкү кычкылдануу даражасы канчага барабар экендигин жазып, андан сырткары кычкылдануу даражасынын өзгөрүүсүн шкаласын пайдаланып, алардын аралык кычкылдануу даражаларын да тапсаңар болот. Мисалы, азот кислотасынан башка HNO2 кислотасы белгилүү. Же болбосо, ошондой эле күкүрттүн SO2 оксидине туура келчи H2SO3 кислотасы белгилүү. Булардын кычкылдануу даражалары аралык кычкылдануу даражалары болуп саналат. Ушул сыяктуу эле башка элементтер дагы кандай кычкылдануу даражасына ээ болот, кайсы учурда калыбына келтиргич гана, кайсы учурда кычкылдандыргыч гана боло алат деген суроолорго өз алдыңарча көнүгүүлөрдү иштегенге аракет кылсаңар. Анда эмесе силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аягына келип жетти. Кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта болгула.